Мен ушул күнөөсүз адамды бычактаган Калдыбаев Шергаздын аялы болом. Качандан бери Россиядасыз? Россияга келгениме 5 ай болду. Келгенимдин себеби, күйөөм экөөбүздүн жашаганыбызга 20 жыл болду. 20 жылдан бери кайненем менен чогуу жашайм, кайненемди карайбыз. Эң кичине келинсиз ошондо? Эң кичине келинимин. Үйгө кайнэжелерим, кайнагамдар, аябай эме меймандар көп келет. Анан келгенден кийин дагы ошол кайнэжемдердин сөздөрүнөн, кайнагаларымдын сөздөрүнөн, кайненемдин сөзүнөн аябай көп үйдө чыр чыгат. Алар кеткенден кийин сөзсүз чыр болуп, күйөөм аябай көп мени көп урчу. Балдарыңыз, канча балаңыз бар? Беш балам бар: эки уулум, үч кызым бар. Күйөөмдүн ошончолук кордугуна чыдап, 20 жылдан бери жашап келатам. Балдарым үчүн жашап келатам. Балдарымды, кыздарымды, баарыбызды уруп, көчөгө чыгып кууп чыккан күндөрү дагы болду күйөөмдүн. Ошол нерселердин баарын чыдап, ушунча жыл жашадым балдарым деп. Кайнагаларыңыз жакын жашайбы? Кайнагаларым жакын жашайт, анча мынча үйгө келип турушат. Айтып атпаймынбы, келгенден кийин дайыма сөзсүз чыр болот. Анан кайненем кылган нерселеримди жактырбайт, колуңан эч нерсе келбейт дейт. Ошентип күйөөм билсе дагы, ошо күйөөм айтат да, күйөөм ошол себептен көп урат. Ошентип жашап келатам. Россияга эмнеге келдиңиз? Россияга келгенимдин себеби, 27-июнь күнү эртең менен жетинчи класста окуп жаткан баламды, эшикке чыксам, баламды аябай катуу уруп жатыптыр. Эне, чыдап тура албайсың, чуркап барып балама болуша калсам, мени кошо уруп, көзүмдү көгөртүп, мойнуман кармап, муунтуп, жерге жаткызып алып уруп атканда, кошуналарым келип ажырасып калды. Андай окуялар аябай эле көп болгон. Ошентип урганда сөйкөм дагы түшүп калган экен, бир сөйкөм, бир сөйкөмдү таппай койдум баягы катуу ургандыктан. Анан кийин карап байкап калдым. Ошентип баламды ургандан кийин экөөбүз 3 күн сүйлөшпөй жүрдүк, сүйлөшпөй таарынышып жүрдүк. Бир күнү эле, 3 күндөн кийин келип, эртең менен турсам эле, мойнумдагы дактарым каяктагы дактар, ким менен болдуң деп колумдан, колумду кайрып, үйгө алып кирди дагы, балдарым баардыгы эшикте жүргөн. Колумду кадимки эле кой байлаган жип менен аркага байлап туруп, жерге жыгытып, мына буту менен басып, желкемен аябай ура баштады. Уруп атат, уруп атат. Анан мына маңдайкы тиштерим баардыгы ушунда сынып калган, азыр тиши жок жүрөм. Мойнума бычак такап, сен ким менен болгонсуң, ким менен жаткансың, айтасың деп мени коркута баштады. Тынчтык менен жаткансыңбы деп. Ал Тынчтык аяшымдын эч кандай бул жерде күнөөсү жок. Дайыма биз уруш болгондо, уруш чыкканда аял экөө келип, бизди ажыратып турушчу. Ал Тынчтык кайра бизге тууган болот. Бир мектепте окуганбыз, күйөөм менен деле классташ, үчөөбүз тең бир мектепте окуганбыз. Ошол бир туугандарымдын сөздөрүнөн, кайнэжелеримдин сөздөрүнөн, баарынын сөздөрүнөн ушул окуяга барды деп ойлойм. Алардын сөзүн алар же алам дей албай, же мен дей албай, барган сайын аябай жини тез келе турган болуп калды. Болбогон эле майда чүйдө нерселерге балдарымды уруп, кыздарымды уруп, мени кошо сабап, баарыбызды үйдөн кууп чыкчу. Балдарымды колунан жетелеп, балдарымды алып чыгып кетчүмүн, уруп бир жерин сындырып койбосун деп. Ал аяшым менен эч кандай биздин ортобузда эч нерсе болгон эмес. Мен ошондо дагы айттым, мен Кудайга акмын дедим, канча карабасаң дагы. Ошол катуу урганда тиштериңиз түшүп калганда милицияга кайрылбадыңызбы? Башым жарылып, ошол баягы уруп жатканда, эсимен танып уруп жатканда, ошол өлөт окшойм деп эле ойлодум. Өлдүм, болду, беш балам кантип экен, беш балам жетим калат деп жатканымда эле кызым келип калды. Бычак такады, ким менен болдуң дегенде, коркконуман ошол аяшымдын атын айтып жибердим мен. Мен эптеп жанымды алып калышты ойлодум. Дагы ошол кичинекей кызым кирип калды, киргенде эле мени кое бербеди. Болбосо ошондо эле өлүп калсам керек эле. Кан агып, ошол жаткан жеримде жайылып кан болуп чыгыптыр. Кийип жүргөн халатым чылк кан. Анан ошо кызым чуркап келип эле кучактап калганда эшикке чыгып кетти. Анан чуркап чыгып эле кызымды колунан жетелеп алып, сыртта чоң балам турган экен, ал деле кире албай туруптур, бирок укпаптыр. Мен кыйкырдым да, жардам бергиле, ким бар деп аябай кыйкырдым, эч ким укпады. Кызым билбейм кандай кирип калган, өзүм дагы билген жокмун. Карасам эле кызым турат. Кызым турганда эле кое берилди да. Мен болду, өлдүм деп ойлогонмун. Эми беш балам кантип жетим калды деп ойлодум. Кызымы жетелеп чыгып, анан кийин үчөөбүз чыгып, кошуналарым, аркамда кошуналарым бар. Кыз, эки эле кичинекей кыз бар экен. Кирсем, үйүндө наракта бир кошунам чуркап келди. Келип канымды токтото алышпай, халатымды чечип алды. Кошунам чечип, башка халат кийгизип, анан ошол жерде кошунабыздын машинасы менен больницага алып барды. Больницага алып барып, ошол жерде башымды тикти врачтар. Башымды тигип, анан ого чейин эле милициялар келип калды. Милициялар келгенде аларга заявление жаздым. 10 күн больницада жаттым. Күйөөм тараптан эч ким барган жок, бир дагы тууганым барган жок. Балдарыңыз каякта? Балдарым ар жерде жүрдү. Акыры тайэнеси келип, айлык алып кетти. Акчалай жардам да берген жок, туугандары барган да жок. Ошол өзүмдүн бир туугандарым бар экен, баардык больницанын чыгымын көтөрүп, акчасын төлөп. Оштон сиңдим келип, Ошко апарып томографияга түшүрүп келди, башыңыз иштеп болбоду экен деп. Мындай башым бир эле жолу жарылган эмес. Ак Терек айылында жашап жүргөнүбүздө башым канча жолу жарылган, кошуналардын баардыгы күбө. Мен канчасын жашырып айткан эмесмин, эми ушу беш бала үчүн жашап калайын деп. Ошол себептен эмне болгонун өзүм дагы түшүнбөйм. Эмне себептен бул аяшыма ончолук мыкаачылык кылдым, мен өзүм дагы түшүнбөй турам. Же балдарын сагынып келсе, балдары жок, же аялы жок, же бир туугандарынын сөзүнөн чыга албай, алардан келе албай, аркабыздан деле келе берсе, ушул окуя болбой калабы эле, билбейм. Балдарын ойлогон жокпу, эртең атам ушинтип түрмөгө түшүп калсам эмне болот деп ойлободу бекен? Балдарымды түрмөдө атаң туруп кетет, кийин баардыгы айтат деп ошону ойлободу бекен? Эмне болду эми ошол? Уруксат бергенде досум жакшы. Эмне? Аяшка жумуп калыптыр, мен айттым бар.